Ассалам алейкум, кардарлар! Насип кылса, саат кечки саат 7:30, оозду ачтык, бирок эртеңкиге доставкаларыбыз бар, ошону жазып атабыз. Ушинтип кечинде түшүп калганда эртеңкиге даярдап коебуз. Бул Таласка кетип атат, достор. Бул бир мойка Таласка кетет. Акчасын баргандан кийин төлөп алып алышат, достор. Ошон үчүн ойлонбостон заказ бере бересиздер. Бааларын билесиздер, акция менен орозо айы ичи толугу менен бул Герой фирмасынын мойкалары 4299 сомдон кетип атат. Бирөөсү болсо Бишкекке кетип атат. Ошон үчүн, достор, биз заранее акчасын котортпойбуз да, клиент колуна алгандан кийин төлөгөнү дагы да ишеничтүү дегендейчи. Анан кээ бирки клиенттер болот, бирок ал биздин рискибиз да, баргандан кийин алар телефон албай коет дегендейчи. Анан баргандан кийин жок, уже мындай алып алдым деп коет же болбосо акчамы дайын кыла албай калдым деп коет. Ошон үчүн ал биздин рискибиз. Ошол учурларда баягы мээнетти дагы сыйласаңыздар, жакшы болот. Бул мойкабыз болсо, достор, Таш Көмүргө кетет азыр. Азыр кетпейт, точнее, эртең кетет да. Бүгүн даярдап койбосок, эртең дагы заказдар түшүп калса, өзүм жетишпей калып атырым дейт го, жетишпей калып атырым. Жалал Абаддыктар ушинтип сүйлөп калдык беле деп коесуң. Суроолор болсо, достор, кайрылсаңар болот. Доставкалар бар. Акчасын баргандан кийин төлөп алып аласыңар дегендейчи. Анан доставка бар десе, бесплатный экен деп ойлоп албагыла. Доставка, достор, негизи отдельно болот акция товарлардачы, ошону эске алгыла. Эми булар деген 300 сом тегерегиге барат да, 300, 350 сомгочу. Ошондой, достор, ушинтип даяндап коебуз. Иногда саат 10го чейин отурган учурлар болот дегендейчи. Так что кайрыла бергиле, достор. Ушинтип сала беребиз, акчасын баргандан кийин төлөп алып аласыңар. Баары сапаттуу, насип кылса, ишеничтүү дегендейчи. Чоң рахмат.